Экономикалык өсүш жана өлкөнүн табигатын сактоо үчүн туруктуу өнүгүүнүн принциптерин кармануу өтө маанилүү. Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик өнүктүрүү банкы жашыл долбоорлорду ишке ашыруу боюнча каржылоо программаларын сунуштайт. Мамлекеттик өнүктүрүү банкы сунуштаган жашыл долбоорлорду каржылоо программасы анын кызматынан пайдаланууну каалаган уюмдарга ыңгайлуу шартта жашыл насыя алып, айлана чөйрөнү коргоого жана экологияга оң таасир бере ала турган долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүнчүлүк түзөт. Андай жашыл каржылоо мүмкүнчүлүгүнө өлкөдө иш алып барган ар бир уюм ээ боло алат. Мамлекеттик өнүктүрүү банкы төмөнкү тармактардагы долбоорлорду каржылайт: кайра калыбына келүү энергиясы, энергияны натыйжалуу пайдалануу, айыл чарбанын туруктуу өнүгүүсү, суу ресурстарын туруктуу пайдалануу, жашыл имараттар жана таза унаа. Эмне үчүн учурда жашыл каржылоо маанилүү? Акыркы мезгилде дүйнө жана биздин мамлекетте бул багытта көптөгөн маселе турат. Ал климаттын өзгөрүүсү, абанын булганышы, таштандылардын эбегейсиз көбөйүшү жана башкалар. Мамлекеттик өнүктүрүү банкынын жашыл программалары аркылуу сиз өзүңүздү жоопкерчиликтүү уюм катары көрсөтүп, айлана чөйрөнү коргоо иштерине өз салымыңызды кошо аласыз. Аны менен кошо насыяны жеңилдетилген пайыз менен аласыз. Жашыл долбоорлор 10 жылга чейин каржыланат, жылдык пайызы 6 пайыздан башталат. Насыянын минималдуу көлөмү 10 миллион сом. Насыяны алып аткан уюмдун өз салымы 10 пайыздан кем эмес болуш керек. Насыянын кепилдиги катары мамлекеттик кепилдик, баалуу кагаздар, кыймылсыз мүлк жана башка каражаттар эсептелет. Насыянын бүт шарттары эки тараптуу келишимде каралат. Маселен, туруктуулукту сактап, айлана чөйрөгө болгон терс таасирди төмөндөтүүгө таасир эткен долбоорлорду жашыл десе болот. Мамлекеттик өнүктүрүү банкы долбоорлорго өзүнүн таксономиясына жараша жашыл деген макам берет. Анын критерийлери так белгиленген. Долбоору жашыл же жашыл эмес экенин аныктоо үчүн ишканалар банктын өзүнөн консультация алса болот. Айлана чөйрөгө терс таасирин аз тийгизген долбоорлор жашыл долбоорлор деп эсептелинет. Мамлекеттик өнүктүрүү банкы жашыл долбоорлорду өзүнүн таксономиясына ылайык аныктайт. Жашыл каржылоо бул жөн гана мода эмес, бул азыркы замандын зарылчылыгы. Анткени адамдар жана келечек муундар эртеңкисине ишениши керек. Кыргызстандын жашыл келечегине Мамлекеттик өнүктүрүү банкы аркылуу кошулса болот. Жашыл каржылоо тууралуу кошумча маалыматты 0312 98 80 80 телефону аркылуу алсаңыз болот.